Самара Каримова: кыйынчылыктан өткөндөн гана эңсегениңе жетесиң. Ырчы Самара Каримова өзүнүн окурмандары үчүн мотивация берүүчү пост бөлүштү. Аталган постко ырчынын күйөрмандары 8000ден ашык жактыруу белгисин басышты. Биринчи, азыр уктап калсаң, сонун түш көрүшүң мүмкүн, бирок азыр окусаң, сонун кыялдарың орундалат. Экинчи, өтө эле кеч болуп деп ойлогон убактыңда, чынын айтсам, дагы деле эрте болгонум. Үч, окуунун азабы убактылуу гана, окубагандын каралыктын азабы чексиз. Төрт, окуу деген убакыт эле эмес, окуу деген аракет. Беш, жашоо окуу эле эмес. Эгер жашоонун ушул эле бөлүгүн өтө албасаң, анда башка эмне кыла аласың? Алты, кыйынчылыктардан өтүүнүн ырахатын ал. Жети, башкалардан эртерээк бүткөндү, көбүрөөк аракет кылганды, натыйжалардын чыккан жыргалдыкты сезгенди үйрөн. Сегиз, ар бир ар нерсеге эле жетише бербейт, бирок ийгилик өсүүдөн жана чечкиндүүлүктөн келет. Тогуз, убакыт күтпөйт, жөн эле отура берсең, учкан куштай өтүп кетет. 10, бүгүнкү эңсегендериң эртеңки көз жаштары болсун. 11, келечекке салым кылгандар реалисттер. 12, сенин айлык акың алган билимиңе жараша болот. 13, бүгүнкү күн кайра эч качан кайтып келбейт. 14, сенин душмандарың азыр деле жан талашып китеп окуп жатышат. 15, кыйынчылыктан өткөндө гана эңсегениңе жетесиң, деп айтылат ырчынын постунда. Маалымат булагы: Заман.kg. Спортко коюлган акчалар.